Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8 май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Мадынын центрине жакын эле жерде жайгашкан Социализм деген айылдан сатыла турган эки кабаттуу жер үй тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Азыр мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, баарыңыздар эле билген Мадыны көздөй жолго чыгасыздар. Мадынын центрине бир аз эле жетпеген жерде, ушул чоң жолдун боюнда, сол тарапта жайгашкан ушул Арзан деген маркетти көрөсүздөр, мына жерде турат. Ошол Арзан деген маркеттен өтүп эле сол тараптагы Карим Шоруков деген ушул асфальт көчөгө кирип, ичкериге түп түз 2 километр жүрүп барсаңыздар, ошол Социализм деген айылдын аркасы бар, туугандар. Аркадан өтүп, сол тараптан эсептеп жетинчи көчөгө киргениңиздерде сатылуучу үйүбүз жайгашкан, туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз, жакын эле. А мындан ары дальше бул жака карап кете турган болсоңуздар, туугандар, мына жерде Мадынын центри. Андан ары кете турган болсоңуздар, Баш Булак, Гүлчө, Алай тарапка карап бет аласыздар. Бир 50 метр түз жүрүп келгениңиздерде ушул көчөнүн оң тарабында сатылуучу ушул үй жайгашкан. Эки кабаттуу жер үй, толук курулушу бүткөрүлө элек. Сиздерге деле плюс болот, туугандар. Ала турган болсоңуздар, алып, чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Анан, туугандар, видеонун башында эле айтып коеюн, только нак акчага сатылат же болбосо эгерде кимиңиздердин шаарда квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот экен, туугандар. Мынакей, ушул көчөнүн боюнда жайгашкан сатыла турган жер үйдүн жери, туугандар, 7 сотых, узун турасы жердики ошондо 20га 35 болуп калат. Көчө тарабы 20, мына жагына узунуна 35. Жери өтө кеңири, анан жери тегиз экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына ушундай сонун. Условияларына келе турган болсок, бул жерде суу дагы, свет дагы бар, туугандар. Анан бул жерде пустой чектин эле баасы, туугандар, миллиондон жогору экен. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Себеп дегенде, где-то бир 3-4 жума мурун мына жердеги чекти мен тартып кеткенмин, өзүңүздөр билесиздер. Ал дагы бир жуманын ичинде сатылган. Себеп дегенде, бул жерде суу дагы, свет дагы бар, туугандар. Үй тууралуу маалымат берип баштай берейин. Жери 7 сотых, кызыл китеби бар, документтери так. Анан үй жалпысынан беш бөлмөдөн турат. Узун турасы 9га 10, бышык кирпич менен тургузулган. Бул жакта сейсмопояс колонналары бүт баардыгы орнотулган. Видео аркылуу дагы көрүп атасыздар. Крышалары жабылган, черный потолок болгон, туугандар. Мына ушундай. Анан мектеп, бала бакча, магазин, мечит маселесине келе турган болсок, бүт баардыгы Мадынын центринде бар, пешком эле барып келсеңиздер болот. Анан жанагы жерде, ушул Социализм айылынын аркасынын жанында маршруттук каттамдын акыркы аялдамасы дагы бар. Пешком эле барып келе берсеңиздер дагы болот, туугандар. Мына ушундай эл өтө жыш жайгашкан жерде ушул үй сатыкка коюлду, туугандар. Эми албетте эле өзүңүздөр дагы кийин келип, көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Үйдүн узун турасы 9га 10. Азыр мен кирип, бөлмөлөрдүн абалын көргөзгөнгө аракет кылам. Биринчи кабаты, так, эки бөлмө плюс коридор, а экинчи кабаты, туугандар, үч бөлмөдөн турат. Крышалары жабылган, чердактары черный потолок болгон, туугандар. Мынакей, туугандар, үйдүн ичине дагы кирдим. Мына жактан кирип келе бересиздер. Бул жагы прихожкасы болуп калат, мына жер болсо коридор, туугандар. Оң тарапка санузел кылып алсаңыздар болот. Анан эң негизгиси, бышык кирпич менен тургузулган бул үй. Сейсмопояс колонналарын көрүп атасыздар, видео аркылуу дагы көрүнүп атат. Фундаменттери дагы бийик болуп куюлган. Бул биринчи бөлмөсү, бул экинчи бөлмөсү, бул жагы санузели. Анан, туугандар, биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосуна мына ушундай плита дагы ташталган, туугандар, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Артында дагы 1 метр место калтырылган. Ушуну дагы жакшылап эске алып коюңуздар. Кызыл китеби бар, документтери так. Мына акчага сатылат же болбосо кимиңиздердин шаарда квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Эл мына ушундай жыш жайгашкан жерде сатылуучу үйүбүз жайгашкан, туугандар. Абасы таза, тынч, сонун айылдардын бири. Мадынын центрине деле жакын. А бул жагы болсо, туугандар, жайыт болуп кетет. Кийин мал жандык бага турган болсоңуздар, кеңири бага бересиздер. Жайыты бар, суусу дагы бар, туугандар. Эми баарыңыздарды кызыктырган, туугандар, ушул сатылуучу үйдүн баасын айтайын. Баасы болсо 2 700 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный клиент болсо, жакшы кеми болот деп атат ээси. Же болбосо алмашуу жолдору дагы бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Чалып сүйлөшөсүздөр дагы, кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун эки кабаттуу жаңы салынган үйдү колдон чыгарбаңыздар.